Мага келген каттардын көбү App Store'дон Пиндуодуо чыкпай жатат деп жатышат. Караңыздар, App Store'го киребиз, бул жерге Пиндуодуо деп жазасыздар. Пиндуодуо деп жазып алдык. Эми караңыздар, мына бизге керектүү Пиндуодуо шопинг деп астында ушундай туруш керек да, төрт звездочка болуш керек. Бул оригинал Пиндуодуонун өзү ушул. Мындай болуп чыгышы мүмкүн, кээ бирөөнүн ушундай болуп чыгып атат. Бул бизге кереги эмес. Менден да чыкпай жаткан. Азыр эми биз кандай кылабыз? Эгерде сиздерден чыкпай жатса, биз App Store'дон өзүбүздүн iCloudга аккаунтка киребиз. Бул жака кирип, мына өзүбүздүн iCloudга кирип, могу регион деген жерге киресиздер дагы, регион болгондо сиздерде, может, Россия болуп калышы мүмкүн. Меники Россия деп турган экен, менден чыкпай жаткан. Мен бул жерге кирдим дагы, Кыргызстан деп өзүбүздүн өлкөнү тандадым. Эми киргенден кийин биз бул жерге уруксат беребиз, сменить адрес. Бул жерге кирип, картаңыздардын данныйын кошсоңуздар болот оплата өткөргөнгө, болбосо телефон номер. Мен телефон номерди тандадым. Бул жерге фамилия, атым, көчөңүздөрдүн аты, индекс код жазылат. Бул жерге болсо шаар, город, андан кийин телефонуңуздун номерин жазып, бул жердеги ушул next деген жазууну басып коесуздар. Басып, анан кайра App Storeго кирип, сиздер Пиндуодуо деп жазсаңыздар, мына ушинтип чыгат. Мен азыр көчүрдүм, мына айфондон көрдүңүздөр. Видео сиздерге пайдалуу болуш керек деп ойлойм. Рахмат.